бул шырмал деген бейиш болгор кайненебиз жасаган экен. Кайненебиз кайненеси экөө жасаган экен. 1970-жылдары жасалган болуш керек да. Мен 74-жылы келин болуп келдим. Мен келгенде ошо мен жолдошума деп атап жасашкан экен. Анан биз бияка бөлүнгөндө бизге ушуну берген кошуп. Кайненем. Кайненем Базарбаева Чолпон деген кайненебиз болгон. Ошол кайненесинин атын билбейсизби? Кайненебиздин кайненесинин аты Айдана Стамова болгон. Айдана Стамова. Мен көрүп калдым ал кишини. Мен келин болуп келгенден кийин где-то 82-83-төргө чыгып кайтыш болду да. Сиз келген кезде ошо апа Айдана апа катуураак сүйлөсөң. Сиз келген кезде Айдана апа кийиз кармачу беле? Мынтип эми тикпесе деле ошо өзүм кайненем тикчү эле, тиги киши көрсөтүп мындай кыл, тигиндей кыл деп башы көз болчу экен да. Анан илгери экөө иш кылып жүргөн да, мындай кийиз кылып, кыздары менен. Ошондой. Сиз өзүңүздүн кайненеңизден шырмал үйрөндүңүзбү? Менби? Эми мен деле мына могуну мага даярдап берген, анан мен мындай басып үстүнөн шырып тиккем. Атак мындай ийик бийикти билбейм. Өзү кайненем даярдап берген, анан мен ошону тиккем. Ошо кийизди мен тиккем. Бул кайненеңиздин жасаган шырмалы сизге кайсы учурдан бери, сиз качандан бери сактап келатсыз? Ошо 74-жылы келин болуп келдим, ошодон бери менде да бул. Ошодон бери менде. Апа сиздеги бул сактап келаткан шырмалыңыздынчы башка шырмалдан өзгөчөлүгү чекесиндеги эчкинин эмес, тыгыт экен. Чекесине ушундай эчкинин жүнүн боеп, ошо мындай эми кичине сулуу болсун деп, красивый болсун деп кылган экен. Эми ошол убакта өздөрүнчө өзгөчөлөнтүп кылган экен. Ошол анан эми бул кайненебиздики да, анан ошого кичине мынтип аяп, көп колдонбой, мейман келгенде, куда пуда келгенде кичине эметип, ошо илгерки кишилердики деп. Ошол